Альянс Алтын компаниясы билим берүү тармагына да көңүл бурат. Бүгүн бул ишкана тарабынан Республикалык спорттук колледжине окуу куралдары жардам катары тапшырылды. 1000ден ашык китепти сатып алуу үчүн 400 000 сомдон ашык каражат жумшалып, кеткен чыгымдын баардыгын Альянс Алтын компаниясы каржылаган. Өзүнүн фонд аркылуу эле билим берүү тармагына ошо 70 миллион сомдон ашык каражатка бир 100гө жакын долбоорду колдоду. Андан тышкары бир 40тай долбоорду ошол 50 миллион сомго жакын каражатка аны колдоп берип атат. Бул фонд аркылуу кылганы да. Андан тышкары компания өзү бүгүнкүдөй китеп алып берүү, кээ бир университеттердин, окуу жайлардын техникалык базасын чыңдоодо дайыма колдоосун көрсөтүп келет. Бул ошол аткарылып аткан, көрсөтүлүп аткан колдоолордун бир ондон, жүздөн бири десек болот да бүгүнкү иш чара. Белгилей кетсек, Альянс Алтын компаниясы былтыр дагы дал ушул эле окуу жайга окуу куралдарын сатып берген. Анда компания тарабынан жарым миллион сом каражат жумшалып, окуучуларга керектүү делген китептер сатып алынган. Эми бүгүнкү тапшырылган китептер менен спорттук окуу жайдын окуу куралдарына болгон муктаждыктар 100% чечилди. Буга чейин да мынакей Алтын Альянс компаниясынын өкүлү маалымат берди: 1767 китеп алып келип тапшырып беришкен. Бул биз үчүн аябай сыймык. Буга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Бул биздин окуучуларыбыздын, студенттерибиздин физикалык жактан эле даярдоо эмес, бул билим деңгээлин да жакшыртуу максатына бир чоң жардам. 100% толугу менен чечилди десек болот. Кудай буюрса, мына Алтын Альянс компаниясынын жардамы менен мынакей китеп куралдары толук кандуу чечилди. Мындан сырткары Альянс Алтын компаниясы тарабынан таланттуу спортчуларга дагы көңүл бөлүнүп келет. Эске сала кетсек, буга чейин компания олимпиадага катышкан спортчулардан тарта ар түрдүү мелдештерге даярданган жаштарга көңүл буруп, каржылык колдоо көрсөтүп келген. Мына бүгүн жакшы күн болуп отурат десем болот. Алтын Альянс компаниясы бизди бүгүнкү күндө сыйлап жатат. Альянс Алтын компаниясына терең ыраазычылык. Буга чейин дагы спортчуларды колдоп келген. Мына бүгүн РСК окуу жайыбыздын жакшы окугандарын жана жакшы результат көрсөткөн балдарды өзүнүн белектери менен сыйлап жатат. Альянс Алтын компаниясына чоң рахмат ушинтип спортчуларды, окуучуларды колдоп атканына. Өлкөдөгү салык төлөө боюнча экинчи орунда турган ири ишкана болгон Альянс Алтын компаниясы жергиликтүү муктаждыктарга дагы каржылык колдоо көрсөтүп келет. Тактап айтканда, быйыл эле Талас облусун өнүктүрүү боюнча бул ишкана 1,5 миллиард сомдон ашык каражат жумшаган. Ошондой эле бул компания быйыл мамлекеттик бюджетке 9 миллиард сомдон ашык салык төлөгөн. Дастан Жолдошев, Жумабек Ногоев, Жетинчи канал.